Кыргыз эли таланттарга бай эл. Тээ 20-чы кылымдын 60-70-чи жылдарында өлкөбүздүн искусствосу дүркүрөп өсүп турган маалда чыккан жылдыздар кыргыз элинин көөнөргүс өнөрүн ааламга даңасалаган өнөр адамдары дайыма элдин эсинде. Дал ошондой орошон ойдун ээси, төрт тарабы шайма-шай актер, тоо булбулундай шаңшыган төкмө акын, дастанчы, театр жана кино актеру Орозбек Кутманалиев быйыл 90 жашка чыкмак. Алдына келип, кабинетине кире албай, руксаат сурап, машина! Орозбек Кутманалиев 1932 жылы 10 майда Чүй облусунун Сокулук районундагы Шалта айылында жарык дүйнөгө келген. Балалыгы согуштун оор жылдарына туш келип, таңдан кечке курбалдаштары менен талаадагы иштерге аралашып, ачарчылык менен коштолгон оор турмуш аны бир кыйла чыйралтты. Ошол жылдары өспүрүм өз алдынча комуз черткенди үйрөнүп, той топурларда өз өнөрүн тартуулап да калчу экен. Ошентип, чоң атасы жаштайынан ыргүүгө жакын небересин Осмонкул Бөлөбалаевка табыштаган. Ал эми режиссер Ашыралы Боталиев айылдарды аралап жүрүп, 13 жаштагы Орозбектин үнүнө баа берип, аны Борбор калаадагы филармонияга алып келген. Мына ошентип, жашынан ырга ынак, күйгө жакын өскөн Орозбек Кутманалиев 50-чы жылдардын башында чыгармачылык чыйырын элдик көркөм чыгармачылык коллективинде жетекчи болуп баштайт. Сон көлдүн гана башын тал менен суу дегер жүрөт мал менен агарган булут астынан ак кептер учат ызар менен ажырашып кетем бүң асыл кеч болот жар менен аргасыздан жашаймын мубуң апсыйган жантай чал менен. 1955 жылы төкмө акын катары диплом менен сыйланып, көп өтпөй республикалык куурчак театрына артист болуп кабыл алынган. 1965 жылдан Токтогул Сатылганов атындагы Кыргыз мамлекеттик филармониясында солист болуп эмгектенет. Дал ушул жылдары табиятынан дээринде бар талант, ырчы, аткаруучулук өнөрдөн тышкары ак таңдай акындык өнөрдү да аркалады. Ал Ашыралы Айталиев, Осмонкул Бөлөбалаев, Ысмайыл Борончиев өңдү кыргыз акындарынан таалим алып, алардын төкмөлүк жөрөлгөсүн уланткан. Андиянды даркалыгы бүгүн баш кошконун айтадык алышкан итче кабышпай аман эсен кайтадык кара мурса сөзүңдүн калпы чыкты байкадык тегеретти иштин тебеген. Орозбек Кутманалиев 1969 жылдан баштап кыргыз телекөрсөтүү жана радио уктуруу комитетинде режиссер диктор болуп эмгектенет. Ошол учурда да ал ырчылык өнөрүн таштабай, Акмөөр, Карагул Ботом, Курманбек дастандарын, Жеңи жок, Осмонкул, Барпы, Ысмайылдын термелерин комуздун коштоосунда мыкты аткарып, радионун алтын казынасына жаздырды. Ошондой эле жүрөктү жүрөм даарылап, Айдай кызга, Кыйнабай жүрчү, Гүлдесте жана башка ушул сыяктуу обондорду жаратты. Ушу какени көзү тилек кылганда сен аалыдай болгур жазсаң мен Абдыластай болгур дасам деп тилек кылдык элек. Ошол тилегибиздин бир өңүрү бүгүн аткарылган сыяктуу элдин астына какени көбүз жанаша келип отурабыз. Ата каныңдан бүткөн эй балаңын кабыл ал айтканай саламын
Gönüldüm kançan ey kalsa da kal gözümden uçup ay karanın görünüp jarık diye düşse dep men köp zarlap jodunga ay karadım degi görgön bir gününe kursunçu atekay türüle ya jetim balanın. Көркөм окуунун чебери болгон Орозбек Кутмалалиевтин коңур үнү радио угармандарынын жүрөгүнөн түнөк тапкан. Көп кырдуу талант 1974 жылдан Кыргыз фильм киностудиясында дубляж боюнча режиссер болуп иштейт да, дал ошол учурдан баштап кыргыз кино ишмерлери Орозбек Кутмалалиевтен актерлук шыкты баамдашкан. Алгач Мелис Убукеевтин Акмөр тасмасында ырчынын ролун аткарса, кийин режиссер Юрий Борецкийдин Аккуулар конгон Айдынкөл тасмасында жылкычынын ролун аткарат. Андан соң Болот Шамшиевтин Аккеме, Фудзиямадагы Кадыртүн, Бөрү Зындан, Эрте келген турналар, Артыкбай Сүйүндүковтун Эл арасында, Төлөмүш Океевтин Ак Илбирстин Токумо, Алтын Күз, Мелис Убукеевтин Сүйүү Закымдары, Дорунбек Садырбаевтин Түркүн Тагдырлар, Махабат Дастаны, Кадыржан Кыдыралиевтин Өрүк Зардагы Баян, Геннадий Базаровтун Жаңылуу Өңдүү 20га жакын фильмде образ жаратып, дайыма кыргыз кинематографисттердин суроо талабында болгон. Орозбек Кутмалалиев адам баласындагы ички сезимдин атылып чыгышы, каарды, жек көрүүнү ынанымдуу жеткире билген чебер актер тубаса талант эле. Ал тартылган тасмаларынын ичинде Аккемедеги Орозкулдун ролун өтөсүнө чыгарып ойногон. Кино калың элге сунушталганда, кичинекей Нургазынын балалык баёо сезимин талкалаган Зөөкүр Орозкулдун образы үчүн ага кол көтөргөн көрүүчүлөр да болгон. Орозкулду Орозкул кылган, анын кара мүртөз катаал образын чегине жеткире аткарып, атпай журттун жүрөгүнөн терең орун алган залкар талант, кыргыз кино өнөрүнүн өчпөс жылдызы, кыргыз эл артисти, улуу актер Орозбек Кутмалалиев жай турмушта ак көңүл, боорукер, ачык, жаркын мүнөз, шайыр адам болгон. Орозбек Кутмалалиев театрда иштеген эмес да. Ал баягы профессиональный, баягы театральный институт бүткөн артист эмес. Ал баягы такой, знаешь, природный талант. Тубаса талант. Да, тубаса талант. Ошо Орозбектин баягы менин тушума келгени, аны менен таанышканы мага абдан баягы ушундай жүрөгүмө жып-жылуу. Себептен азыр мына көп канча жылдар өтүп кетти. Ошо Орозбек, Савирэже, башка баягы иштеген артисттер ошо азыр жетпей жатат, честно говорю. Правда не встретили? Или обманываешь меня? Обманываю кого? Защитников веры. Какие мы тебе защитники веры? Охотники мы. Не бойся, пошутил я. Эмгек менен эл алкышына арзыган залкар талант, экранда катаал, турмушта жөнөкөй, көкүрөгүндө ыр түнөп, көпчүлүктүн жарпын жазган шайыр өмүр сүрдү. Жубайы Фатима айым менен 35 жыл чогуу жашап, түгөйлөр 6 кыз, 5 уулду тарбиялап, 40га жакын небере көрүштү. ...2005 жыл 5 январь. Элиме дагы деле болсо эмгегимди арнаймын деген орошон талант Орозбек Кутмалалиев
73 жаш курагында о дүйнөгө сапар алды. Андан бери жылдар өттү. Артында калган эли бирде анын аткарган ар түрдүү образдарын экрандан эчен ирет кайталап көрүп тамшанса, бирде комуздун коштоосунда аткарган кулактын курчун кандырган элдик дастанырларын угуп келет. Мунун өзү залкардын өмүрдөн өчпөс из калтырган түбөлүк жашоосун билдирет. Колунда комуз сүндөсүн же кошулуп тилим сүйлөсүн, таланттуу шайыр жаштарга жаң айтылла кетсин бир сөзүн. Кара көз кыргыз жаштары же кара чыгандай күндөсүн айкашып бас. Кыргыз Республикасынын эл артисти Орозбек Кутманалиев элине, кыргыз маданияты менен искусствосуна опол тоодой эмгек жасады. Залкар таланттын асыл эмгектери аркылуу аны кыргыз журтчулугу эсинен чыгарбай эскерип келет. Өкүнүч салба сезимге, айланып жаштык келбеси жаң аргачан болсун эсиңде. Жалдырама бир мүнөздө жаштардын болот кесинде. Суйкайган сулуу чагыңды же сумсайып жүрүп кетирбе. Жоругу кымбат курумуңду же жолуңдан тоспо бешимде. Сүйүү жыргал эмеспи, чиркин сүйлөшүп турсаң кечинде.